Ошондуктан мен бүгүн силерге бир маанилүү чечимди айткым келет, урматтуу коллегалар. Мен өзүмдүн убактымды кетирбей, элибиздин убактысын кетирбей. Мен бүгүн өз каалоом менен арызымды жазып бердим. Бунун артында эч кандай бир чоң саясий оюндар жок. Бул жеке менин өзүмдүн чечимим болду. Аракеттерим текке кетерине көзүм жетти. Президенттин Ысык Көл облусундагы өкүлү Алтынбек Сулайманов кызматтан кетти. Президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү кызматын тапшырган Алтынбек Сулайманов билдирүү таратты. Барыңыздарга маалым болгондой, мен дайыма өлкөбүздүн аймактык башкаруусун түп тамырынан реформалоону сунуштап келген. Ар дайым жергиликтүү бийликтин ишин сындап, губернаторлар, хакимдер, айыл өкмөттөр толук кандуу иш жүргүзө албай жатканын да айтып келген. Ат баспайм деген жерин миң басат дегендей тагдыр буйруп, өзүм губернатор болуп калдым. Жергиликтүү бийликтин ишин жон тери менен сезип, ичинен көрдүм. Жергиликтүү бийликте бүгүнкүдөй башкаруу болуп турганда, элетте эч кандай өнүгү болбосуна көзүм жетти. Жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу бийлиги улуттуу реформага муктаж. Борбордук башкарууну децентрализациялоо керек. Мен саясатчы, өзүнө бек турган инсан катары, ар бир баштаган ишимди аягына чыгарууга аракеттенип келем. Мындай жергиликтүү башкаруу системасы иштеп турганда, аракеттерим текке кетерине көзүм жетти. Ошондуктан мен Ысык Көл элинин да, өзүмдүн да убактымды кетирбей, өз каалоом менен кызматымды тапшырууну чечтим, деди ал. Урматтуу жетекчилер, урматтуу коллегалар, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийлиги, то есть бул айыл өкмөттөр, акимдер, губернатор өзүнүн ишин толук кандуу жүргүзүү үчүн толук мүмкүнчүлүк түзүлгөн эмес. Бул боюнча мен дайыма айтып келгенмин, депутат болуп турганымда сындап да келгенмин, аны жакшы билесиздер. Акимдер, губернаторлор эч кандай эчтеке жасай албайт, колунан эчтеке келбейт деп, жоюп эле ташташ керек деп айтып жүрчүмүн. Мен ошол айткан сөзүмөн кайта элекмин. Ичинен кирип көрдүм, ички тамырынан жергиликтүү бийлик эмне үчүн элетте өнүгүү болбой атат, эмне үчүн ички жана сырткы миграция бүгүнкү күнгө чейин токтой элек, эмне үчүн элдин жашоосу жакшырбайт деген изденүүдө келетам. Бул боюнча менин айта турган оюм децентрализация деген түшүнүк бар. Жөнөкөй тил менен чечмелегенде борбордук бийлик жергиликтүү бийликтин өзүнүн бийлигин колуна бериш керек. Тилекке каршы борбордук бийлик өзүнө жыйнап алган. Бул деген дыйканды талаага кетмени жок чыгарып коюу, колуң менен тырмала деген түшүнүк. Себеби баарыңыздар билесиздер, айыл өкмөттөрдүн бийлиги жокко эсе жери, токою, суусуна ээ эмес, жайытка ээ эмес, токойго ээ эмес, айыл чарба ал жерде өзүнүн кичинекей изданиясы менен ошо эли менен бир өзүнүн аппаратындагы 10-15 сотрудниги менен же болбосо 6-7 сотрудник ушулар менен гана чектелген. Акимдердики дагы ушундай. Мыйзамда акимдердин мүмкүнчүлүгү өтө жогору деп жазылган. Тилекке каршы иш жүзүндө андай эмес. Акимдердин территориясындагы борбордук бийликтин өкүлдөрү аким иштен алып, иштен коюп өзү эмет. Алардын кадрдык саясатын жүргүзүш керек, андай эмес. А губернатордун иши бүт жалпы болуп аткан ишти координация кылуу. Болду. Жасаган иши ошол. Менин айтайын дегеним, күч органдары борбордук бийликке баш ийиш керек. Калганы кадрдык саясаты, каржы маселеси, ички чарба иштери баары айыл өкмөт, аким, жергиликтүү бийлик, губернаторлор өздөрү чечиш керек. То есть бийликти борбордук бийлик эл менен бөлүшүш керек. Өзүңөрдү өзүңөр баккыла деген маселени кабыргасынан коюп, ошону
ülke başçısı, hükümet başçısı usul tarafka gönül buruş gerek. Ant beyin bul işten biz aldığa cilal başımızdı, min gözüm jetti. İçinden gördüm. Жергиликтүү бийликке калыптанган система менен ким жетекчи болуп келбесин, Уистин Черчилль алып келип койсо да алдыга жылбайт. Себеби система ошондой түзүлгөн. Жергиликтүү бийликке өзүнүн бийлигин бергенде бүт маселе чечилет. Чек ара маселеси дагы жеңил чечилмек. Башка маселелер дагы жеңил чечилмек. Менин келип иштеп, ошонун ичинен İyilikte cürgüzdüm usul cetaydın içinde özüme özüm bir analiz kıldım. Sonduktan benim kollegalarım başka oblastın gubernatorları da usul kıynalı açat. 452 aile hükümet bar kıynalı açat. İyi hakimler dağı kıynalı açat. Toys borborduk бийлик ал деген борбордук билдегенде министрликтер, башка ведомстволор, агентстволор баардыгы ушулардын бөлүшүп жергиликтүү бийликке өзүнө бериш керек. Ансыз иш алдыга жылбайт. Ошондуктан мен бүгүн силерге бир маанилүү чечимди айткым келип атат, урматтуу коллегалар. Мен өзүмдүн убактымды кетирбей, элибиздин убактысын кетирбей. Мен бүгүн öz kalıbı menen arzımı yazıp verdim. Bunun ardında hiç kanday bir çoğun sayısı oyundar yok. Bu ceke menin özümün çeçimim oldu. Bu dağın bir cerimlüktü birlikte coğurku birliktin gömül buruğusuna türkü olsaken degen gana oy bol otat. Sizler menin birinizler menin dağın semmenge gelgen yok buz. Jakşı işteştik. Barınızlar meni колдодуңуздар, мен колуман келишинче сиздерди колдодум. Ошондуктан баарыңыздарга рахмат. Ушул касиеттүү ысык көл жерден аябай чоң тажрыйба алдым, көп тааныш ашырдым. Мен жалпы баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Үй-бүлөңүздөргө, өзүңүздөргө ден соолук каалайм. Аман болуңуздар. Come on.